Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур. Улук жашы сураса, 12ге толуптур. Торук жарды миниптир, огот бөстү кийиптир. Ошол кезде эр Манас атышарга ок таппай, урунарга тоо таппай, урушарга жоо таппай, кечерине чок таппай, зың-зың этип кене бир кара кытай манжуру кагышарга ой кылып калган экен. Кабылан бычкагына теңелбей, кытай курдук кылганын, кыйла журттун кырганын эба ойлоп билиптир. Каарды Манас баштады, алтын башын турайтып, арстан кырып таштады. Талкан чалган эмне дейт? Кудай бетин салбай кал. Калайманды баштады, 200 экен балбаны, эсил Манас Кабылан баарын жайлап таштады, эй.